Дүйнөдөгү эң чоң мечит, Ири университет, Голливуд фильмдерин тарткан кино шарча, казино, мейманкана. Мунун баары жаңы курула турчу Асман шаарында болот. Садыр Жапаров көптөр ишенбей жаткан Асман шаарынын курулушун баштады. Берүүдө кененирээк кеп калабыз, саламатсызбы? Бишкектин Жибек жолу Панфилов көчөлөрүнүн кесилишиндеги кырсыкта режиссер Михаил Дудников каза болду. Бул тууралуу медиа эксперт Елена Баялинова билдирди. Бир күн мурда аталган кесилиште унаа бир адамды сүзүп алганы кабарланган. Дудников 74 жашта болчу. Жол кайгыл кызматы аны жүү адамдар өтүүчү тилкеден сүзүп кеткенин билдирди. Кыргызстандын чек арасын мыйзамсыз кесип өтүүгө аракет кылган Кытай жараны кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Маалыматка ылайык, Кытай жараны Манас аэропортунан көзөмөл өткөрүү пунктунда жасалма паспорт колдонуп, Кыргызстандын аймагына өтүүгө аракет кылган. Аталган жаран Октябрь райондук сотунун чечими менен 27 августка чейин номер 1 тергөө абагына киргизилди. Бүгүн 30 июнда Ысык Көл облусундагы Асман Эко шаарынын курулушуна капсула салынды. Иш чарага президент Садыр Жапаров, биринчи айым Айгүл Жапарова, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, орун басары Эдил Байсалов, Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев, легендарлуу парламенттин депутаттары Равшан Сабиров, президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Канат Жумагазиев жана башкалар катышты. Келечектен шаарын курууга Индиядан жумушчулар келип, аларга казарма даярдалган. Шаарды 4 секторга бөлүү пландалууда: акылдуу, коммерциялык, спорттук жана көңүл ачуу. Анда мейманканалар, гольф аянтчалары, казино, дүйнөдөгү эң чоң мечиттердин бири, ислам музейи, ири университеттер жана ылдам жүрүүчү поезд болот. Ошондой эле Голливуд жана Болливуд жылдыздарын чакыра турган тасмаларды тартуу үчүн кино шаарча дагы курулат. Шаардын курулушун 7-10 жылдын ичинде бүтүрүү пландалууда. Долбоорду ишке ашыруу үчүн 20 миллиард долларга жакын каражат керектелип, 500-700 миң туруктуу жашоочуга ылайыкталат. Биз бул шаарды 4 бөлүккө бөлдүк. Биринчиси – акылдуу шаар, экинчиси – соода сатык шаары, үчүнчүсү – спорт шаары, ал эми 4-үнчү бөлүгү – көңүл ачуу калаасы. Акылдуу шаарда электр дүрмөттөөчү станциясы бар, автомобилдер үчүн акылдуу унаа токтотуучу жай, мыкты архитектуралык үлгүдөгү имараттар, аба ырайынын глобалдык ысышына ылайыкталган автомобилдер үчүн автоматтык кирип чыгуу жолдору, шаарды көрктөндүргөн жашыл гүл бак, колледж, мектеп, жарымы сууда, жарымы кургакта турган аалымдагы эң кооз жана эң чоң мечит жайгашкан. Иш чараны ачкан президент Садыр Жапаров Асман шаарынын курулушу боюнча айтылган сындарга дагы жооп берди жана инвесторлорго мамлекет кепилдик бере турганын билдирди. Айрым биздин кыска ой жүгүрткөн жарандарыбыз бул шаарды баткенге салып койбойт белеңер, баарын эле көлгө сала бересиңерби деген дооматтарын айтып жатышат. Эгер Ысык Көл баткен тарапта болгондо, биринчи кезекте бул шаарды сөзсүз баткенге салдырат элем. Инвесторлор дагы өздөрүнө ыңгайлуу курорттук аймактарды тандашат экен мындай курулуштарды курууда. Эң негизгиси кайсы жерибизге салынбасын, бул шаар ар бир кыргызстандык үчүн пайда бере турган, өлкөбүздүн жалпы экономикасын алдыга жылдыра турган Кыргызстандын локомотив шаары болот. Мисалы, Кумтөр Ысык Көлдө жайгашканы менен бардык пайдасы республикалык бюджетке түшүп, ар бир кыргызстандык үчүн 30 жылдан бери пайдаланып келет. Дал ошол сыяктуу эле бул шаардагы жалпы кыргызстандыктар үчүн пайда берет. Ошондуктан арканды алыс таштап, жалпы Кыргызстандын түбөлүктүү келечегин ойлойлу туугандар. Кудайдын берген бир мезгили келет. Мамлекетибиздин түштүк аймагына дагы Кудай буйурса дал ушундай шаар салынат. Көл жээгине заманбап шаар салуу аракетиндеги дымактуу планыбызды учурунда сындагандар ага ишенбегендер да болду. Дүйнөдө болуп жаткан жетишкендиктерден жакшы кабардар болгондор те алысты ойлоп, демилгени колдоп коштоп, мындай ири долбоорлорго коркпой киришүүгө салым кошушту. Коомчулуктун бир бөлүгү мамлекетибиздин чама чаркына карап акылдуу шаар курууга чоң акча керек, анча каражат кайдан табылмак эле деп, буга чейинкидей эле кедейчилик синдромунан чыга албай, долбоордун ишке ашпастыгын айтып, бийликтегилер
kuruğu yalgılıp çatçat degen şaşılış bütüm çıkara salıştı. Aytor, elimizden pikiri ekige bölünüp, bir bölügü arkanda alıs taştaylı dese, ikinci bölügü çama uzga çakta biş kılalı dep, kızı talkı ucar alıp getti. Bunu biz, açık aykın talkı ucur güzalgan Kırgız koğumçuluğunun artıkçılığı katarı dağı bağlasak bulur. Oşantip mamleket başçı Sadır Japarov köpten beri aytılıp gelgen Asman Eka şarının kuruluşuna kapsula salıp, şardı kuruğa start berdi. Чарада коомдук коопсуздукту жана тартипти камсыздоого жалпысынан миңден ашык милиция кызматкери тартылды. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. İş сапары менен Ысык Көлдө жүргөн Садыр Жапаров көлдү балык кармоочу торлордон жана таштандылардан тазалоо иштерине катышып, кыргыз элин жаратылышка аяр мамиле кылууга чакырды. Биздин сулчуларыбыз канчайдан бери мээнет кылып, бир сыйра тазалап чыгып, көлгө кайра кирсе дагы жаңы торлорду таап чыгып жатышыптыр. Бул эмне деген кайдыгерлик, өзүбүздүн көлүбүзгө болгон эмне деген кара мүртөздүк. Анан келип алып, экология жана башка деп тим эле эксперт болуп, акыл үйрөтүп чыга келебиз. Эң эле жөнөкөй ичкен жегенибизди калдыктарын атайын коюлган урналарга салгандан ирини туш келип таштап, эч нерсе болбогондой басып кетебиз. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарды Кыргызстандын Кудай берген ажайып кооз жаратылышын таза кармоого, сактоого чакырат элем. Белгилей кетсек, үстүздөгү жылдын март айынан бери Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Ысык Көлдүн түбүнөн 100 километрдей тор 6-7 тоннага жакын таштанды чыгарды. Силер ал торлорду эмне кылып атасыңар? Өрттөп атасыңар? Жок, сразу экологияга өткөзүп. Бул зачем өткөрүп? Сразу эле өрттөп салыш керек. Алар кайра сатып аткан турбайбы алар деген. Ал балыкчыларга кайчы менен кесебиз? Чыккан торлордун баарын кесип кесилет. Кесилет, жараксыз кылып кесебиз. Анда жараксыз кылып берсеңер болот андай. Мындан тышкары Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев кечээ 29 июнда Ысык Көл облусунда Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик комитетине караштуу жаңы Айкөл балдар ден соолугун чыңдоо борборун ачышты. Буга чейин мекеме Спутник деп аталып келген. Президент чекистер убактысынан көп бөлүгүн улуттук коопсуздук маселесине жана өлкөнүн аймактык бүтүндүгүн сактоого арнап, үй бүлөсү жана достору менен эс алуудан четте калып жатканын баса белгиледи. Ошол себептен мамлекет аларды натыйжалуу ишмердүүлүгү үчүн шарттарды түзүүгө бардык аракеттерин жумшашы керек. Азаттык медиа мекемесинин юристтери Ленин райондук сотунун азаттыкты жабуу боюнча чечимине каршы Бишкек шаардык сотуна апелляциялык арыз менен кайрылышты. Бул тууралуу жактоочу Темир Султанов билдирди. Анын айтымында сот арызды кароого кабыл алды. Отурумдун датасы азырынча белгилене элек. Темир Султанов азаттыктын ишмердүүлүгүн токтотуу чечими мыйзамсыз болгонун жана аны жокко чыгаруу керектигин кошумчалады. Эске салсак, былтыр октябрдын аягында Маданият министрлиги азаттыктын сайтын 2 айга бөгөттөгөн. Ал эми Ленин райондук соту министрликтен доосун канааттандырып, азаттыкты ЖМК катары ишмердигин токтотуу чечимин чыгарган. Орусиянын Иркутский аймагында мушташкан кыргыз-тажик мигранттары элдешти. Иркутский шаарындагы тажик коомунун жетекчиси Алишер Ширинов Курманайт майрамынын алдында тажиктер менен кыргызстандыктар элдешип, келечекте жаңжалдын кайталанышына жол бербейбиз деп убада беришкенин айтты. Аптаны ушундай кабарлар менен Жыйынтык Тайм көрүшкөнчө аман туруңуз.